Соңғы жылда COVID-19 вирусын жұқтыру алғандар АКШ-да көп қатталуда. Джонс Хопкинс атындағы университеттің сайтындағы мағлұматқа таянсақ, дүниежүзі бойынша коронавирус жұқтырғандардың саны 2 миллион 984 мың адамдан ашып кетті. Біз АКШ-дағы мекендештер көп жашаған Чикаго шарындағы авалды Айдана Өмірбаевадан сұрап көрдік. Бардық шар карантинде. Біздің мекендештер чаттан өзіңіздің группалар бар. Ошол жақтан сөйлесіп отырамыз. Бири-бирис менен маалымат бөлүшүп атабыз, колдон келишинче эшикке чыкпаганга аракет кылып атабыз. Мындай сырттан караганда бардык нерсе аябай спокойно эле көрүнөт, эшикте элдер азайды, көчөдө жүргөн адамдар аз. Бирок баягы новостине карап көрсөңүздөр, акыркы учурда Америка баягы биринчи орунга чыгып кетти. Бул да бизди аябай ойлондуруп жатат. Дүйнө боюнча илдеттен көз жумгандар 128071 болсо, айыгып кеткендердин саны 501206 адамды түзгөн. Мамлекеттер боюнча COVID-19 жуктургандардын эң алдында 609696 жараны менен АКШ турат. Экинчи орунда Испания 177633, үчүнчү орунда Италия 162488 адамдан илдет аныкталган. Коронавирус эң көп жайылгандардын тизмесине Германия 132321, Францияда 131362 адам илдетти жуктурган. Европа өлкөлөрү тартипти бекем сактаганы менен илдетти акырындап жеңе баштаганын Венгриянын Будапешт шаарында окуган мекендешибиз Жылдыз Арыстанбек кызы билдирди. Ал карантиндик эрежени бузгандарга айыптын өлчөмү жогору дейт. 2-3 күн мурда бизге жаңы эреже чыкты. Ага ылайык карган адамдар саат 9-12 чейин азык түлүк алганы барышат, эми 12 саат 3 чейин жаштар барат. Анткени өзүбүз билгендей карган адамдардын жашы 60 жогору өтүп калгандардын эмне вируска туруштук берүү жагынан ден соолуктары бир аз начарак экен, ошондуктан ушундай эреже дагы киргизип атышат. Венгрияда жарандардын көчөгө зарылыш менен чыгуу графикасы бар. Аны Кыргызстанда да колдонсок жакшы жыйынтык бермек дейт каарманыбыз. Мен Кыргызстанда жанакындай каргандар менен жаштардын арасында дистанцияны сактоо деген мисалды уга элекмин. Эгер ушул нерсе Кыргызстанда жок болсо, аны колдонсок болот да. Мисалы азык түлүк алганы, же болбосо медициналык ар кандай каражаттарды алганы, саат канчадан канчага чейин канча жаштагы адамдар барыш керек, ошону бөлүп мамлекет өзүнүн карамагына алса болот бул маселени. Маселен, Польшада өзгөчө кырдаал эрежелерин бузгандар 1000 евродон айыппул төлөйт. Ошондуктан Польшада башка Европа мамлекеттеринин ичинен илдетти жуктургандар азыраак болушу мүмкүн экенин Познань шаарындагы студент Толгонай Бозжигит кызы билдирди. Эмеде кезекте турганда 1.5-2 метр аралыкты сакташ керек, бирок бардык учурда эле сакталбай калып атат да. А кичинекей дүкөндөрдө болсо бирден киргизет. А чоң дүкөндөрдө болсо, эгер 50 адамдан ашып кетсе уже эшикте туруп күтөбүз да. Эгер ал жумуш токтоп эметсе, анда айлык акынын 60% төлөнүп берилет экен, жумуш токтолсочу. Бирок азырынча бардык эле иштеп жатат, онлайн иштегендер онлайн иштеп жатат. 15 апрелге карата COVID-19 илдетинен жарандары эң көп көз жумган мамлекеттер учурда Италия 21067, Испания 18579, Франция 15729, Улуу Британия 12868. Алардан кийинки орунда АКШ турат. Аларда көз жумгандардын саны 7905 адамга жетти. Ал эми Турцияда 56000 ашуун адам илдетти жуктуруп алса, 1200 ашуун адам көз жумган, 3500 адам оорудан сакайды. Турцияда жарандардын эшикке чыгуусуна жаш курагына карап чектөө коюлган. 20 жашка чейинки жана 65 жаштан жогорку улуу муундагы адамдар үчүн сыртка чыгууга тыюу салынган. Таптакыр эле. Эгерде алар сыртка чыкса, мыйзам чегинде жооп беришет. Ал эми калган адамдар сыртка чыгып, мындай маанилүү жумушу болгон учурда, мисалы кээ бир жумуштар иштеп жатпай, ошол жумушка барган учурда алар иштешип жатышат. Түштүк Кореяда пандемияга карабай парламенттик шайлоо өттү. 15 апрелде парламенттик шайлоодогу добуш берүү маалында бир катар коопсуздук эрежелери сакталды. Ага ылайык жарандары баары беткап мээлей кийип келип, бири-биринин ортосундагы дистанцияны сактап добуш беришти. Учурда бул мамлекетте коронавирусту 10600 адам жуктуруп алса, 225 адам көз жумду. Ал эми Кыргызстанда кооптуу абалда жергиликтүү кеңештин депутаттарын шайлоону жылдырууга мажбур болду. Реформалар солгондоп, өлкөнүн коомдук саясий турмушунда айрым иштер үзгүлтүккө учурады.
Мисалга, жергиликтүү кеңештерге болгон шайлоо мөөнөтүн жылдырууга мажбур болдук. Өлкөбүздө соңку тарыхындагы өзгөчө окуя болгон апрель революциясынын 10 жылдыгын алдына түзүлгөн пландагыдай белгилей албадык. Россияда соңку бир күн ичинде коронавирус 3388 адамдан табылды. Ооругандардын жалпы саны 24500 ашты. Ал эми каза болгондор 200 кишиге чамалады. Ушул тапта Россияда 640 миңден ашуун кыргызстандык эмгек мигранттары бар. Колдоруна билетин кармап аэропорттордо Казакстандын чек араларында өтө албай жаткандардын так саны белгисиз. Буга тынчсызданган эл өкүлдөрү 15 апрелдеги парламент жыйынында өкмөткө ара жолдо калган мекендештерди тез арада алып келүү боюнча тапшырма беришти. Мына ошондо бүгүнкү күнү контролду албайсыңар. Же болсо ошолор менен табакташсыздар. Мына бүгүнкү күнү ошон үчүн сөзүңүздөр өтпөйт өкмөт. Бүгүнкү күнү ошон үчүн биздин жарандарды чет өлкөдө калтырып отурасыңар. Соңку учурда коңшу Казакстанда 1290, Өзбекстанда 1275 адамдан COVID-19 илдети аныкталды. Кыргызстанда коронавирус жуктуруп алгандардын саны бүгүн 466 деп айтылууда. Илдетти оздуктоо үчүн дарыгерлер социалдык тармактарда таркап жаткан ар кандай маалыматтарга ишенбей, бир гана дарыгерлердин айткан кеңешин угуу керек дешет. Жалаң дарыгерлердин айткан кеңештерин угуш керек. Ошол жанагы үйдө отуруш керек. Карантинди сакташ керек, бүт айтылып аткан кеңештерди сакташ керек. Ошондо гана биз коронавирус инфекциясын жеңе алабыз. Мунун алдында Европада оорунун очогуна айланган Италия менен Испанияда өкмөт катаал карантин чараларын акырындык менен жумшарта баштай турганын билдирген. Кыргызстанда дагы айрым эл өкүлдөрү ишканалардын иштөөсүнө уруксат берүүнү суранган болчу. Бирок дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму мындай кадамдарга эрте экенин эскерткен. Ажигит Матраимов, Азиз Самарбеков, 7-канал, Бишкек.